Assalamu alaikum жалпы мекендештер, сиздер менен кайрадан эле Москва Аккеме студиясында окуялар, жаңылыктар жана кабарлар менен саламатсыздарбы? Иш күнүңүздөр ийгиликтүү, берекелүү, жакшы улансын. Москвада маанилүү кабарлар менен тааныштырабыз, бирден лайк басып колдоп кетиңиз. Казакстандын чек арасында кирди-чыктыга барган биздин мекендештерди депорт болуп жаткандыгы жөнүндө биздин мекендештер билдирди. Москвадан Казакстанга кирди-чыкты кылып келсек, Россия кайра киргизбей депорт кылып койду. Азыр Казакстанда 1 суткадан бери отурабыз. Bir kafede oturabız. Ошого bir video бар эле жөнөтүп койсок, каналыңызга киргизип толугураак кылып туугандарга жеткизип койсоңуз жакшы болот эле деген бизге bir сообщение келди. Ошо автобуста кетесиңер дейт. Ошо автобус азыр границада bir 3-4 кыргыз бар экен. Ошолор келсин, анан кетесиңер деди. Ушундай кафеге келгенбиз. Bir азыр 15 адам бар да. Казакстанга кирди чыкты кылып келели деп келсек, biz эки кыргызды киргизбей койду. Экөөбүз да тең сот болгон эле да. Анан экинчи жолу кирип чыкканыбызда киргизбей койду. Күчтөр менен турат го. Ошол жерде жатмай. Ай ичинде бар адамдар. Бул сот болуп удурайна болгондор экинчи жолу келгенде киргизбей койду экен. Ошонун айынан киргизбей койду да бизге. Ошого экинчи жолу границага чыгып келем десеңер келбей эле койгула. Ушул жерде турганыбызга 1 сутка болду. 7000ден акчаны алган, паспортторду берилек. Автобуста кетесиңер деп өзбектер сумкаларыңды чыгарып коюп атышат. Ошого Москвадагы кыргыз бир туугандар документиңер таза эмес болсо, Казакстанга кирди-чыкты кылбай эле коюңуздар. Ben ноябрда удурайна болгом, кирип чыгып келгем да, жакшынакай эле киргизген. Анан экинчисинде кирип чыгайын деп келсем, киргизбей койду. 2028ге чейин деп 5 жыл. Ушул маалыматты сөзсүз бөлүшүп коюңуздар, биздин мекендештерге жардам болсун. Москвада күн ысып, абанын температурасы жогору. Ошондуктан мекендештер ден соолукту жакшы карап, аба райындагы карап, күн ысыкта колдон келишинче салкын жерлерде эс алыңыздар. Бул көрүнүштөр күн ысыгандан улам көбөйүп жатабы белгисиз. Бирок дагы контролерго кол салган аял киши видеого түшүп калган. МЦД Курскаяда поезд жолунан өрт чыкты. Учурда поезддер кармалууда, ошондуктан маршрутту аныктап алыңыздар. Бул МЦД Курская. Маалыматты бөлүшө кетиңиздер. Дагы бир жакшы кабар менен бөлүшө кетели. 1-июнь күнү 14 жашка чейинки балдар канатная дорогадан акысыз өткөрсө болот. Европада жана Россияда Москвада айрыкча жумуш издегендер үчүн Берекерүү сайтын сунуштайбыз. Ошол жерде жумуш, подработка, халтура бар. Андан сырткары Google Play'ден Берекерүү деген приложенияны көчүрүп алсаңыздар, штраф, карыздарды өзүңүздөр текшерсеңиздер болот. Бүгүнкү кыскача кабарлар сиздерге пайда алып келди деген ойдобуз. Бирден лайк басып, каналды колдоп катталып, жакындар менен бөлүшө кетиңиз. Кантсе да бөтөн жерде өзүңүздөргө сак документтерге так болуңуз. Таза регистрация боюнча 8936 111 7911 номерине кайрылсаңыздар болот. Жаңы келген мекендештер үчүн 8929 975 89 79 номерине WhatsApp'тан жазыңыз. Тапканыңыздарга береке, үй бүлөңүздөргө тынчылык барыбыз. Ата мекенибизге сен аман жетели. Жакшылыкта көрүшкөнчө аман жүрүңүздөр. Москвадагы мекендештер кирди-чыкты боюнча границага кыйналган жердештерди бекер ташыган, жолдо полный жардам берген, чек арага до конца өзү барган Толкунбекке чалыңыз. Аккемеден десеңиз полный кошумча чыгымдар, разворот, черный список, өтүп кеткен, жоголгон документтер бекер болот. Машиналар комфорт, ыңгайлуу, жылуу жумшак барып келесиздер.